El aralık manidegi Bişkek Oş yolunun ayrım yerleri tam tığı çıkıp kaldı. Meselen Töybaşının düştük batış tarafında yoldoru teşilip kalgandıktan aydoochular aŋ çönöktördön kaçıp avariyalık jagdayga tuş bolushuuda. Al emi jürgünçü taşıp iştegendер болсо, унаалардын тетиктери тез-тезден бузулуп, ремонттон башы чыкпай жатышканына арызданып жатат. Маанилүү жолдун бүгүнкү абалын кабарчы Сулан Бакиров билип келди. Бизлер экен алып келатып ушул жылдан өттүк. Алар көрүштү, биздин тоолорду, муналарды көрүп алып аябай суктанышты. Фантастик, фантастик деп кыйкырышты. Бирок жолду көрүп алышып, таң калышып, башларын чайкады. Шакир Молдалиев 5 жылдан бери Ош Бишкек жолунда жүргүнчү ташыйт. Чет өлкөлүк кардарларды салганда уялганы болбосо, Төө Ашуунун тамтыгы чыккан жолуна көнүп теле калдык дейт. Бирок унаанын тетиктерин тез-тезден алмаштырганына ич ачышат. Демейде акча алмайынча бура бастырбаган тиешелүү кызматтар жолду оңдомойду качан баштайт деп кабатыр. Патент дегенде машинанын налогу дегенде биринчи эле чуркап келишет. Бирок мына жолдор оңолбойт атпаш. Ош Бишкек жолундагы мындай абалга жылуу сөз айткан айдоочу жок. Өзгөчө Төө Ашуунун түштүк батыш тарабындагы жолдун бир топ жери тешилип калгандыктан ары бери каттагандар анга бир түшүп чыкмайынча жөн кетпейт. Ал жол жок да, жол жок. Кыя болгондо кыя менен келет эле муну кыя болсочу. Бул эми международный трасса, жөөк жол, бул жолду мына кичине көзөмөлгө алып, жол кеңешти отуран депутаттар ушуну бир теманы козгоп карап койсо жакшы болот дейм. Не только машина ремонт эмес, бул жердечи кеттин бар аварийный ситуация создавать этот бул деген яман. Билбейм качан баштайт булар ушул жолду көрбөгөн өкмөттөр. Көрөлү, бул көрбөгөн көз көр да булчу. Эми жолдун акыбалын өзүңөр көрүп турасыңар жигиттер. Эми ушунча ичине жардам кылып эме койсо болот эле, вообще страшно болуп калды го бияктан бияка чейин. Айрым тешиктерге жапыз унаалардын асты илинип калат. Мындайда жолоочулар башкаларга аке жакелеп жатып, сүйөп таяп араң чыгарышат. Кыскасы, тамтыгы чыккан жолдун азабын айдоочулар жакшы эле көрүп жатышыптыр. Мына ушул мен турган жер Төө Ашуунун так чокусу, башкача айтканда Кусейин Көлбаев атындагы тоо тешмесинин түштүк батыш тарабы. Бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай негизги жол могул кар көчкү тосмосунун алдынан өтүш керек, бирок айдоочулар ал жолдун тамтыгы чыгып калгандыктан аны айланып өзүнчө жол салып алышкан. Деги эле Төө Ашууда мындай айланма жолдор, аргасыздан жаралган жолдор ондоп саналат. Ал эми Төө Ашуунун так төбөсүндөгү туннелдин ичиндеги жол да жыргатпайт. Качандыр бир мезгилде төшөлгөн бетондор кемирилип, айрым жерлеринде темирлер да чыга баштаган. Айдоочулардын айтымында эгер Төө Ашуудагы калган жерлерден аң чөңгөктөрдөн буйттай турган болсо, бул жерде туннелдин ичинен такыр эле буйттаганга мүмкүн эмес. Анткени өзүңүздөр билгендей мунун ичи тар жана эки машина араң батат. Андыктан бул жердеги ар бир аң чөңгөктү ушул айдоочулар тебелеп өткөнгө аргасыз. Туннелге 45 сом төлөдүңөр да э ар жак баштан? Ооба. А негизи ошол акчаңар акталып мындай туннелдин ичи жол кандай экен негизи? Жол кашасы чыгып кеткен. 45 сом алат. Бүт яма жолдор. Ашуунун башка участоктарын айтпаганда да туннелди карап, оңдоп түзөп туруу үчүн айдоочулар унаасынын көлөмүнө жараша 45 сомдон 270 сомго чейин каражат төлөшөт. Күнүнө 100 000 сомго чейин чогулган акча бир жылда 32 миллион сомдун тегерегин түзөт. Бирок бул каражаттар 3,5 чакырымга жетпеген жолдун жыртык тешигине жамаачы салып бергенге жетпей жатыптыр. Мындан жалаң эле ошол служба кылган эмелердин зарплатасы айлык сөз фонду эле бир 1 000 000 сомдон ашып кетет. Анан свети бар бир 200 000 ремонтторго кетет, хозяйственный жумуштарына кетет. Төө Ашуудагы жалпы трассаны ремонттоо иштери күн жылганда башталат. Жолчулар жыртык тешигин жамап койгон менен ал бир мезгил өтпөй кайра бузулат. Анан кайрадан 7-8 ай бою айдоочулар аңдан дөңгө качып каттап турууга аргасыз. Улан Бакиров, Бекназар Ширманбетов, Коомдук 1 канал.